Кубанычка күбө болобуз деп ойлоп турам. Сиздерге ийгилик, 20 мүнөт убакыт. Ой, бүгүн кыйындар ырдайт дегенде, кырылган журтум, кандайсың? Жылмайган сөздөр чыкканда, жамгыр тийген буудайдай жыгылган журтум, кандайсың? Кош акын чыктың алдыңа, кайсынысын тандайсың? Эми бабалардан кеп угуп, баалуу сөздү мен угуп, ырдап жүргөн балдамын. Атайын Ошко келгенде, ак тилектен туугандар, ак бата берсең аламын. Биздин бабалар кандай сүйлөгөн, кандай айтса, ошондой дал өзүндөй үйрөнөм. Бабалар минтип сүйлөгөн. Ушундай чыккан жарыштан ат жүгүрөт дечү эле, аттан бирок биринчи тап жүгүрөт дечү эле, таптан дагы биринчи бак жүгүрөт дечү эле. Кандай экен багыбыз? Силер алакан чаап коштосоң, ошол болот дарыбыз. Деген жерден ырдасак, эсен болсун жаныбыз. Ушунчаң элге келгенде ийилип салам беребиз. Жеңиштин саламын алик алыңыз. Бак дөөлөт дайым ушинтип конуп турсаң эмине, жыл сайын айтыш ушундай болуп турсаң эмине, канчалык акын ырдасаң, ыр кошулат кебине. Бакырып сүрөп эл журтум айтышты сүрөп келишкен, андыктан ырдабай коюш болобуң алдыңа чыксак неликтен? Акындардын бирибиз арыбактан эриткен. Эми тартыштын жөнүн баштайлы, айтыштын жөнүн баштайлы. Агайын тууган кашында эч убакта шашпайлы. Айланайын, жан энем, мунун акылынан айланам. Аалыдай болгон жанымда асылыман айланам. Делең айтыштан артык ачпаган баатырымдан айланам. Эң негизгисин айтарым, мунун акылына таң калам. Жакындан элең үйлөндү, ушундай өйдөлүш жерге келгенде, байке, тоскоол болбо деп, менин өкүл ата шайлаган. Анан отуруп алып бул жерден ойлонуп көрсөм, кайрадан өкүл балаң өз балаң эмнени бүгүн айтмакмын, ошондо элең Аалыкең өкүл кылып жайлаган. Эми тагдырдын жолуң ушундай, өкүл балаң өз бала, баягың айткан сөз кана? Агайын тууган кашындан айтышыш керек тек гана, анткени Таластан чыккан тулпарсың, тайманбай учкан шумкарсың, айтыштын суусун буюрсаң, алдыда далай урутарсың. Ошондуктан агайын колдоп келип отурат, аалың ырдап берсин деп жолдоп келип отурат. Ушунчаң элдин кашында ырдаган өшү бактыңда, аалы менен Жеңишбек алтындай сөзүн айтсын да, калыстар мындан отурат, кандай айткан сөздөрдү таразага тартсын да. Агайын тууган келишти, карымың да, жашсың да, канакең Аалыке сөздүн улагын колдогон журтуң ушинтип алаканын чапсын да. Күжүрмөн журтум келип тыра, булар күл үчүн күндө күрөгөн. Пахтадай аппак дил менен, болбосо коондой таттуу тил менен дайыма эгемендикти тилеген. Өкүл атасы кашында өкүл баласындай акынга дем беришип, карачың алакан чаап сүрөгөн. Анан беттешем деген душманы 5 мүнөттө эле жүдөгөн. Карачы, баятан бери олтуруп, бири бирине толкунуп, кетменин ташка бүлөгөн начар нучар акынын өкүл атасына жетсин деп аркасынан сүйөгөн. Бүгүн ырыстуу кыргыз калкыма мен дагы ыр менен салам жиберем. Кечээ күнү мен бул жерден келип белет суурусам, белетим менин 5 болду. Бүгүн да белет суурусам, бүгүнкүм дагы 5 болду. Бирок Жеңишбекке туш болду дегенден акылымдан эс болду. Анткени менен айла жок, баары бир, калкым, кеч болду. Анткени өкүл атасына тийишкен балдар такыр жарыбайт деген сөздөр эп болду. Антсе дагы көпчүлүк колдоп турса, бүгүн бир алакан чаап көп колду. Азыр Жеңишбек байкем кеп айтты: «Өкүл атаң өзүмдү шайлаган экен», — деп айтты. Ошондон эле бугургур жайлаган экен деп айтты. Тушабай туруп колумду бул байлаган экен деп айтты. Анан финалга жакын калгандан өкүл ата демиш болуп айдаган экен деп айтты. Ардактуу Жеңиш байеке, албетте, акындардын бирисиз, инилерди колдогон. Негизиң эл журтумда карачы, көңүлүм сүйгөн кишилер толтура болчуң ондогон. Ошолордун ичинен өкүл ата кылсам деп мен өзүңүздүн ойлогом. Мурдаң ага болуп жүрчү элең, эми ата болуп калдыңыз. Кыскасы, мурдагыдан бир тепкич жогоруна амалдыңыз. Кыскасы, бийик жолго бардыңыз. Албетте, азыр өзүңүз айткандай, 10 күн мурда жаңыдан мен үйлөнүп алган немемин. Кудай таалам буйрусаң, орозоң өтсө, Бишкектен үйлөнүү чоң той беремин. Мен муну айтып жаткан себебим сизге түшүндүрүп көрөмүн. Бүгүн ажобуздун байкесин Жеңишбектей байкебиз жеңет деп сизди ойлогом. Калыстар дагы колдосо, Кудай таалам буйруганды көрөт деп сиздин ойлогом. Анан өкүл ата кылып тойго чакырсам, ардактуу коногум болуп тоюма келет деп сиздин ойлогом. Анан бүгүнкүң алган жанагың ажобуздун байгесин ошондо тойдо кайра эле берет деп сиздин ойлогом. А деген жерден ыр төккөн Алыкең, атагың калды кылымга. Артын ойлоп үйлөнгөн азыркы балдар кыйында. Ополтоодой сыр айттың, ойлонуш керек чынында. Сен айткан сөздүн улансам, негедир тартпайм дечи муң кайгы. Өкүл балаң тың болсоң, ошонун өзү жыргал турбайбы? Күлмүңдөп турган карачы, көзү жакшы турбайбы, өзү жакшы турбайбы? Анан байге болор маалда 10 күн мурун үйлөнгөн ким көрүптүр мындайды? Көрсө, катылган сырдын баарысы тереңде жаткан турбайбы? Акылым деймин, Алыкең айткандан неге арданам? Канчаң айтыш болсо да, каралдыңа таң калбаган. Кашыңа чыккан акындын баарысын түгөл жайлаган. Өзүңдөй ини чыккандан өпкөгөң эч бир сайбаган. Тактыда туруп ырдаса, тактыдан дагы тайбаган. Колдогон кыргыз журтум бар, кыргыздан өзүң айланам. Анан сан инимсиң, мен болсо мына байкебиз. Ынтымакка калыстар келбей койсо кантебиз? Баш байгени кашайып бербей койсо кантебиз? Эми Ороз байке түшүнөр, жеңбей койсо кантебиз? Ошондой болот ары жагы. Ырдаган өзүң менен сонундаң, акындыктын жолундаң, атанын жолун улантып, ак комуз турат колумда. Сенин тоюңа кошумча береминби, бербеймби, ал могу калыстардын колунда. Нардай болгон акынсыз, моюнгаң алтындай ырды жүктөгөн. Эме билесиз, жанагы сценарийди мен айтыштан 10 күн мурун үйлөнүп, мен мурдараак эле түздү. Ал сценарийдин үстүнөн мынабул Шайырбек катчың иштеген. Жашыруун сырдын баарысын таап алган, бугандай компьютерсиз систеген. Антсе дагы ортодоң ошондой сырлар болсун бүтпөгөн. Эмиң өкүл ата болуп жүр, жубайым экөөбүздүн ортодогу ынтымакты түптөгөн. Эмиң ардактуу байкем, карачы, акын болуп ушундай уруп калма, жайың бар. Куш сөздү маган ыргытып, эмне дейсиң гана деп, анан туруп калма, жайың бар. Тоюма сизди чакырсам, калыстарга калп эле буруп салма, жайың бар. Бүгүн көпчүлүктүн алдында өкүл атаң өкүл бала деп самашып кетсек не болот? Ойдогу сөздү калкыма жаратып кетсек не болот? Айтышты сагынып калган калкымдын бүтүндөй жүзүн биз жакка каратып кетсек не болот? Жашообузда талашпай, бирок сахнадан бир күн байгени талашып кетсек не болот? Анан калыстар жагын кеп айттың, аны да баалашып кетсек не болот? Чакыруу тоюма белетте калыстарга бири бирден таратып кетсек не болот? Урматтуу өкүл баламдын узун кылсын өмүрүн. Бул отуруп алып карачы, баарынын табат көңүлүн. Ар качан ырдап отурсаң, айтпаган сөздүн төгүнүн. Мурда бойдок жүргөн кезинде, Аалыкем ойноп жүргөн кезинде, сиздин үйдө жеңем башкарат деп байкесин кордоп жүргөн кезинде, Чорлуу байкем дечү элең, анын баарың эсимде. Эми чорлууга сендан илиндиң окуялары кечинде. Ошондой сөздөр көп болот, ал бүлүктү салбайт сезимге. Тамашалап турабыз, кандай айткан сөздөрдү минтип таразалап турабыз. Өкүл бала болгон соң ар жагын кандай кылабыз? Ынтымакка келип кой, ой, ыргүлдөрүн терип кой. Болбосоң эгер жоргочо, жортокчо болуп желип кой. Эң күчтүү деген саптардың эңиште, балам, эңип кой, калыстардын баарына чакыруу белет беремсиң. Мээримдүү киши турбайбы, байге кошкон, айтышкан мерге да бирди берип кой. Ушундай болот чын жагы, улансаң анан сый жагы. Ал агамдын аты Мелисбек, менин атым Жеңишбек. Агам иштеген жердин баарысын угуп жатам бейиштеп. Ош шаарга мэр болуп оңдоп жаткан кез экен, агайын тууган агамды колжоп жаткан кез экен, эмки айтышка да көп сумма болжоп жаткан кез экен. Бак дөөлөтүн ошентип агамдын оруноп жаткан кез экен. Жакшылыкка жакшылык кармаштырган кез экен, өө тамганын үү тамга алмаштырган кез экен. Ушундай болсун ылайым, сактасын сизди кудайым. Жагалданган сөз эмес, кудай көрүп турбайбы, агыса берген ушинтип кыргыздын бөлтүр булагын. Эми алдыгаң айтыш дегенден араанда ырдап жыласың, агаларың отурат, чакыруу белет сунасың, ал жагын туура сен айттың, алдастабай ар качан акыйкат сөздүн ырасын. Эми мери жагын айттым, жан иним, ал жагын кандай кыласың? Жана баш жагында баштадың, аялыңа буйруса баш иесиң жакында деп мени да кордоп таштадың. Негизи жаңы үйлөнгөндөн ушундай, мен чындыкты гана айтайын, азыр жалган сөздүн учурбай. Эң биринчи үйлөнгөн кезинде аялы тыңшайт күйөөсүн, күйөөсү гана урушат. Андан бир топ жылдар өткөндө күйөөсү тыңдайт аялын, анан аялы гана урушат. Анан да бир топ жылдар өткөндө күйөөсү менен аялың экөөсү тең урушат, аны кошуналарың угушат. Азыр урушпастан акырын тең сүйлөп жаткан кезегим, алганыма пейилим кең сүйлөп жаткан кезегим. 10 эле күн болду да жубайым эмес, азырынча мен сүйлөп жаткан кезегим. Антсе да буйруса жакшылыктар алдыдан, алардын баарын сеземин. Эмиң ардактуу байкем кеп салды, Мелис байкем мерекен мээримдүү киши деп салды. Жалгыз эле сиз эмес, чыккан акындардын баарысын ал байкем жөнүндө көп салды. Мен дагы жан дүйнөмдүн казанын бир аңтарып көрөйүн, байкемең айтчу кеп барбы? Негизиң акынды кимдер кордосо, аны жараткан Аллам кор кылат. Акынды кимдер колдосо, аны жараткан Аллам зор кылат. Буйруса, Оштун элин жетектеп байкең алдыңды көздөй баса бер, дал ушундай жолдулап. Анткениң алдыңдан ырдап турамын, Кудай салган сөз менен алдыңызга доң ой курап. Эми чакыруу бер деп айттыңыз, байке, мага да жакты кебиңиз, туура акыл экен адагы. Мен чакыруу берсем эгерде эл журтума жагабы? Анткениң элим билет турбайбы, эл үчүн иштеп келаткан Мелистей болгон баланы. Жакшы айтыш өткөрүп жатат деп ажого да жеткен кабары. Мен чакырсам тоюна Мелис байкем барабы? Же жагып калып тетиги байкем. Эл журтуна мынакиң иштеген небир санааны сентябрда буйруса реформалар болот дейт, ак үйгө кетип калабы. Акындардан бата алган бул алгачкы сонун бакыт экен. Ойлонуп угуп отурсам, иним, ойлоруң түгөл жакшы экен. Ал эми иштермандык жагынан Ыраз байкебиз элдин асты экен. Укканы минтип терим экен, айтканың ырас келим экен. Анан алтындай болгон агабыз ак үйгө барсаң эмне экен? Акылдуу болгон жандардан агабыз эмне кем бекен? Акындын сөзү кудай тил, батаның айтып улай бил, телегейи тең болсун, колдогон эли бел болсун, ак батасы сел болсун, жүрө берип элең Ошто да, Бишкекке деле мэр болсун. Ал эми мында туугандар, байкебиз чакыруу берет бергенде моюнун ырас имерет. Өзү келбей калса да, акылдуу кишиң эмеспи, жардамчысын жиберет. Эми бул жерден агаларым отурат, алтындай сөздөн арынайлы, кызытып айтыш ушундай кыялдарын кармайлы, бирок мактап атып чын элең убалына калбайлы. Таалай менен бак болсо, жараткан өзүң колдосо, акындыктын белгиси. Агайын тууган билесиң, жарышка түшсөң ушинтип жакындыктын белгиси. Бири бири менен айтышкан балбандардын белгиси, байрытадан батаны алгандардын белгиси. Ал эми дүйнөдөн өтүп кеткендик жалгандыктын белгиси. Агайын тууган ушинтип айтыш болот дегенде кимдин келбей келгиси? Казактан келсе меймандар ушинтип байгону байгени коет эр киши. Дайыма жакшылыктар уланып, жалпың элим кубанып, жараткандын өзүнөн орозонун маалында ойда бир дуба суранып, болуп турсун деп ырдайм, бак дөөлөйүң ушинтип, конуп турсун деп ырдайм, алдыңарга буюрса, жагы дагы көп ырдайм. Ал эми өкүл балаң өс бала, көп жерден кысталып калат турбайбы? Өкүл баланын өкүл атасы куткарып калат турбайбы? Эми кандай кылам, арга жок. Көп эле сөз бар тилимден, айла жок, чиркин айла жок. Өкүл балаң өс балаң өстүрүш керек мындайдын, калганын айткан менен пайда жок. Жеңишбек байкең өкүл ата болгонуң, бул сенин карыганың эртеле. Өкүл ата болгондор ушинтип балдарга бата берчеле. Айтаргаз айла жок дейсиң, ылайым сөз таппай ушинтип темселе. Мен өкүл апамды жакшы көрөмүн, сизден көрө мен ошол өкүл апам жакшы көрчү эле. Албетте Жеңишбек байкем ошондой эр жигиттин ичинен эр токумдуң ат батат кайгысын азыр билгизбейт. Албетте мындай жерге келгенден өзүнүн саясатын жүргүзбөйт. Эми мага катуу сөз айтып тийишсең, азыр үйгө барганда баары бир өкүл апам киргизбейт. Андыктан пайдаланып алайын. О, кашыңызда мен сиздин ар кандай кептен дос салайын. Агайын тууган алдында атабыз менен бир чыгып, эл ишеничине жарайын. Эмиң айланайынды калайык, буйрусаң аманчылыкта барбыз, ушундай жакшылыктарга баралык. Баятан бери көрдүңөр, атагын кыргыз эл билер. Акындардын баарына алакан чаап, баарыңар ак батаңарды бердиңер. Анткени акындарды колдогон, акындарды болжогон, бул силердин калыс көз караштык белгиңер. Эми акындардын бул жерде ичинде ырчыларынын баары бар. Ар кимисинин сөзүндө шекери бардой балыңа бар. 6 күн ырдап турса да, жаңылбай турган жагы бар. Ак калпак кыргыз калкынан ушулар болгон таанымал. Эми буйрусаң, орозодон кийин той деди, тоюн кылат алыңар. Залда отурган дал ушул жашыңар менен карыңар калыстарга кошулуп, бир автобуска отуруп, Бишкектин так ортосунда буйруса тойго барыңар. Өкүл атаң, өкүл бала деп минтип өткөрүп турбуз заманды. Кайрат күч кошсом, балама, картайтып салдың адамды. Эми туугандар бүтүн биригип түшүнөт чың абалды. Сен да бөксөрбөстөн толуп кал, бактаалайга конуп кал. Кыскасы, бир сөз менен айтканда, дал эле мендей болуп кал. Өкүл атаң ошондой, мага жакшы сөз айтып бере албайт. Өз аялынан корккондор аялынан коркпосту дал ушинтип көрө албайт. Рахмат, рахмат. Өткөн жуптун упайларын сиздерге айтып коелу. Зулпуев Сапарбек 77 упайга жетишти. Иманалиев Элмирбек 80 упайга жетишти. Азыркы жуптун упайлары менен таанышабыз. Токтобеков Жеңишбек, баарысы 10. Туткучев Аалы, баарысы 10.